8845 жалпы. А общий немеге? Материалды кандай чыгарса, биздикилер ошончо алып кетип атабыз да. Андан сырткары бизде ат башыда жолугуш жүрүп атат, ДЭУларда асфальт салып атат, ал да калып атат, шаардын ичи да калып атат. Жыйын өткөрүүнүн максаты, өзүңүздөр билесиздер, мына биздин Нарын областында жол куруу тармагында жумуштар боюнча мына сезон бүтүп атат. Биздин жумуш аткара турган сезон бир ай убакыт бар. Ушул бир айдын ичинде бизге коюлган тапшырманы аткарыш керек. Бул жерде негизинен подрядчиктер отурасыздар. Бүгүн сиздерди чакырып, ушул сиздердин жумушуңуздар кандай жүрүп атат, график боюнча ошол убактысында бүтөбү, бүтпөйбү, ошонун баарын азыр тактап, эгер бүтпөсө, себептерин, анан биз бүтүү чараларын көрөбүз деген максатта силерди чакырдык. Мына көчө карап өзгөрдү. Көчө мындай эңкиден кийин элге да кичине эме болсун деп атат. Алдын ала эме. Алдын ала көчө кечинде сүйлөшпөдүкпү? Ошондой эле сүйлөштүк. Бүгүндөн баштап буюрса бейс басып башталат, кийинки жумадан баштап уже асфальт басып баштайбыз. Кийин асфальт басты. 2,5 километр бир тарапты бастык да, акыя үстүнө чыгып калды. Алдында жер жумушун жасап, 1 километрге уже бейсин уже дайындап. Жүрөсүң дагы эки жарым бир тарапты басып, ошо жумуш даже сплошной басылган эмес, 2,5, туурабы? Сиздин маселеңиз.